азынан айлыктар боюнча Жанар Кубанычбекович жана Рыскелде Чыныбекович айтып кетпедиби? Мен ушул маселени мындай бир глобально карасак деп көтөрөт элем. Мен фракциянын чечими деп айтыптасыздар, биз мына фракциянын чечимин чыгарабыз. Өзү негизи мына айлыктар боюнча мамлекет мекемелеринде иштеп аткан айлыктар боюнча бир топ маселелерди айтып келебиз. Мына Кыргыз энергия холдинг жана башка мына азыр КМ Мобайл деп чыгып калды. Мындай карасак, урматтуу коллегалар, ушу мамлекеттик мекемелерде иштеп аткан биздин Кыргызстанды ушу саап атышат, эч эле тойбой атышат да. Ушу комиссия түзүп бүт эле мамлекеттик мекемелерде кандай алек болуп атат, кайсы мыйзамдардын негизинде премия алып аткан болсок эмненин негизинде премия алып атат, жана кошумча айлыкка кошумча акча каражаттар алып атканда ошол эмненин негизинде алып атат? Ошону бир ревизия кылып койбойлукпу? Ким жаман? Депутаттар жаман деп айтат. Мына бюджетти алар талкуулап атышат, бюджетти карап атышат, жеп атышат деген сөздөрдү угуп атабыз. Өзү негизи бюджетти биз кармабайбыз. Бюджетти өзү негизи өкмөт кармайт, айлыктарды ошол дайындайт. Бүт финансы жагынан бүт өкмөт ошо жагынан көзөмөлдөйт. Өкмөт ошо боюнча эч кандай реакция кылган жок айлыктар боюнча. Ошончо мына Өнүгүү Прогресс фракциясы, биз дагы чечим чыгарып беребиз, комитет чыгарса чыгарып берелик. Ошо боюнча биз толугу менен КМ Байл болсун, Кыргыз энергия холдинг болсун, баардыгы ушул айлыктар боюнча ревизия кылып чыгалы. Чоң